Мен эки сунуш берет элем. Кыргызстанда зоопарктарды жабыш керек, жаныбарларды жанагы циркте, оюн зоокко катыштырууга дагы тыюу салыш керек. Мына ушул эки нерсени биз сөзсүз ишке ашырышыбыз керек. Азыркы күндө мына Караколдо жана Ошто эки чоң зоопаркыбыз бар. Жаныбарлардын абалын көрсөң, абдан кейиштүү. Алар үчүн түрмө, кордук, зомбулук ал жерде. Ошон үчүн эмне үчүн биз кармашыбыз керек? Бүт дүйнө, азыр мына 45 өлкөдө зоопарктар жабылды, жанагы көчмө цирктер дагы жабылып атат. Эми ошон үчүн Кыргызстан дагы ошого барып, биз балдарга ал жерде мына жаныбарларды көрсөтүп, бир гумандуулуктун эч бир белгилери жок ал жерде. Ошон үчүн мына Караколдогу зоопарк абалын көрсөңөр, абдан кейиштүү. Мына айына 1 миллион сомго жакын акчага жем чөп алабыз дейт, кыйналып, качан көрсөң жардам сурап жүрүшөт. Ошон үчүн жаныбарлардын баарын боштондукка чыгарыш керек. Менин сунушум ошол. Мына кечээ Кемпир-Абад боюнча дагы айттым, бүт баарын боштондукка чыгаралы деп. Бүгүн Каракол менен Оштогу жаныбарларга боштондук кое бериңиздер баардыгын. Зоопарктарга тыюу салалы, аларды барып алып, оюн зоок кылып көрсөтүп, андай кордук болбойт. Бүт дүйнө азыр ошого кетип атат. Ошон үчүн ошол эки зоопаркты жоюп, көчмө жана цирктерге дагы, бул цирктерге дагы жаныбарларды ойногонго жана оюн зоок кылып, анан тамаша кылганга баарына тыюу салыш керек дагы, алар ошо коруктарда, токойлордо жүрүшсүн. Рахмат.